Негизи азыркы мыйзам долбоорун өзгөртүүлөрдү мен колдойм. Ошого байланыштуу сизге бир эки суроом бар эле. Айтып койсоңуз, азыр сиз жооп берип жатып минтип айттыңыз. Бул прерогатива айыл өкмөттөрүнүн иши деп. Ошого байланыштуу суроо пайда болду. Республикада 453 айыл өкмөтү бар. Анын 79-у өзүн өзү каржылаган. Калган 371 декеси дотацияда. Дотациядан мамлекеттин бюджетинен быйылкы жылы 2 миллиард сом каралган. Демек, жер-жерлердеги министрлик жасап аткан жакшы иштер элдин көзүнө көрүнө баштады. Өтөмөтү алыскы райондордо, Актала районунда, Ош областынын глубинасында жаштардын демилгеси менен аны үчүн сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ушул суроом жер-жерлердеги айыл өкмөттөрүнүн акыбалын билип атып, өкмөт тарабынан министрлик тарабынан кандай алгылыктуу иштер өкмөткө сунушталды, же өкмөттүн токтому чыкты, себеби маданият деген бул биринчи биздин обществодагы бүгүнкү эң алгылыктуу, эң керектүү элдин тагдырын чече турган маселе болуп калды. Ошон үчүн ушул каалоо дейсизби, суроо дейсизби, берип койсоңуз да болот, мен кандай кабыл аласыз, ушуга бир жооп берип койсоңуз. Эмне иш чаралар жүрүп атат өкмөттө? Рахмат. Эми өкмөтүбүз колунан келген жардамды берип атат, бирок ошол эле мезгилде конкретно өкмөттүн токтому барбы? Курулууга, курулушка мындай акча каралган эмес. Ошон үчүн биз спонсорлорду издеп атабыз. ТИКа менен сүйлөштүк, эки китепкананы чечтик. Анан жеке да спонсорлор сүйлөшүп атабыз. Бул жерде араңыздарда бир депутат отурат. Ал атын айтпай эле кое турайын азырынча. Ал киши дагы айтты эле, дагы бир спонсор менен кошо токтогулга салып бериш боюнчачы. Ошентип сиз айтсаңыз, бул капли моря. Бирин экинин спонсорду эмес. Мен сизге так суроо бердим. Мамлекет жагынан, өкмөт жагынан эмне программа кабыл алынды жер жерлердеги ушул библиотеканын акыбалын оңдоого? Ушуга так жооп берип койсоңуз. Мамлекеттик деңгээлде каржы жок, демек бул чечилиш абдан кыйын маселе. Ошон үчүн биз жеке долбоорлорду, гранттарды издеп атабыз. Так жообум ушул.